Неме? Ассалому алейкум, Мекендеш Медиа YouTube каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн биз сиздерге дагы өзгөчө контент. Айылда бир досумдун төө кушу бар экен. Ошону сатууга коюптур, ошого тартууга келдик. Андыктан биздин видеону аягына чейин бирге көрүңүздөр. Буюрса, бул төө куш азыр ойноп берем деп атат бул. Ойнотуп берем дейт, эми төө куштун желаниясы болсо, ойноп берет. Желаниясы Анан жок болсо, ойнобойт. Азыр мына досум, кичине тоо куш жөнүндө дагы кичине маалымат берип койсоң, дос. Бул тоо куш жашы канча? Эмне максатта сатып атасың? Анан бунун пайда жактары кандай? Кандай бизнес эмелер көрсө болот? Кичине маалымат берип кой, дос. Бунун жашы 3,5 жашар. Мен 1 жашар алып келдим. Азыр 2,5 жашар, 2,5 жыл менде жүрдү да. Бир короз, бир маки алган элем. Бул макиси, корозу келгенде заборго кымчылып өлүп калыптыр. Мен Москвада дедим. Анан буну мен ошо кызыгуу, хобби менен алып багып көбөйтөйүн дедим эле. Азыр эми бир өзү жалгыз калды дагы, короз алайын десем, короз узактан чыгып атат. Анан мына жерде бул торпокторду тээп, жыгытып койгонуга ошого сатайын деп, сатууга койсомбу деп койдум эле. А так биздин эмеге, климатка чыдайт экен, жашайт экен. Ошо малга кашек салгандай эле сап коем, кашек жейт. Сабар кес жем берем бир каседен. Ошо А бүгүн кышта кароо кандай болот, досум? Кышта да ошо кароо малдар менен эле бирге чогуу отдельно камап коем. Жатат. Өзү ойнош керек да, азыр кеч кирип, бир эки күндөн бери настроениясы хам жок бунун. Эми Бул мал көрөбүз. карагандай эле карайт экен да, кыскасы, мындайча айтканда. Ооба, мал карагандай эле. Ана Жүрчү. Минсең, көтөрөт. А, минсе да болот. Минип магазинге барып келсең болот муну менен. Кана, эшикке чыгарчы бир. Бул кичине өнөр көрсөтүп атат го. Эркелеп атат окшойт. Чалып жыгытам дейт го бу. Кана, Бир көрчү эми жалаңда. кана бир. Мунун атын эмне деп коет элең? Бунун аты Акмөр. А, Акмөр. Бунун аты Аты Акмөр. Акмөр экен, урматтуу көрүүчүлөр. А, таансак байт го. Бүгүн настроениясы жок окшойт, а? Бүгүн настроениясы жок. Күн хам кеч Чындыгында кирди чоң да. болот экен, а? Бул азыр ыргачысы ошондо? Бул ыргачысы. 3,5 Ыргачысы. жашар. 3,5 жашар. Ооба. А, жакшы. Бул жашаса, 70-80 жыл жашайт экен. Ажалы жетпесечи бунунчу. Адамдай эле жашайт экен. Ооба, адамдай эле жашайт экен. Анан көчү да бул 80-90 кылат экен. 80-90. Бул пайда жактары кандай дагы? Пайда жактары эми билбейм, мен для хобби эле алып бактым эле буну. Ушу кээде чыгып ойнотуп калам ал жерде бир бийлетип, Бийлейт экен да. бийлеп калат. Илхамы келип калат өзү. Ке. Кечи. Кана? Көрүүчүлөргө бир бийлей бергенде жакшы болот эле. Уялып атабы же сүрдөп атабы? Я бул кеч кирди дагы, эме болуп калып, күндүзү келгениңде, дос, бир бийлетет элек мына жерде. Буюрса, дагы келип неме кылабыз ал Ооба. жөнүндө дагы бийлетебиз. Ошого Желаниясы. сатууга кызыккандар болсо, сатып бере берет элем. Экран астыга номер калтырам. Эгер тоо кушка кызыккандар болсо, урматтуу менин катталуучуларым, кызыгып байланышып көрсөңүздөр болот. Эми баасын айт, досум. Баасы канча деп атасың муну? Баасыны ошо 50 000 эле дейм. Өзү А, 50 000 арзан го. 2,5 жыл алдын 35 000ге алган элем өзүм. А, 35 000ге алгансың. Ооба, 35 000ден экөөнү алган да. Мында кичине да. Азыр 2 жылдан ашык болду менде жүргөнүгө. А, 2 жыл карапсың да. О, Ооба. досум, бул бактарыңдан путап коюп тур го бул. Бул Бул жанагы баягы чоп отой берип, чоптон тажагандарга бул өтө сонун болот экен да. Ооба, Огород өзү эле. Огородко чыкса, путап салат. Минсең, көтөрөт. А, минип таап ойлойсуң. Анча анча минип хам коем буну үйрөтүп. Баш бергенде минип коем дейм. Ооба. А, жакшы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, жакшылап көрүңүздөр, төө кушка кызыгып, төө куш бизнес кылам дегендер, ушул төө кушка кызыгыңыздар. Биздин адрес Баткен облусу, Кадамжай району. Ну, портерге жүктөп, кадимкидей алып кетсе болот, а? Ооба, Мындай кадимкидей. транспортировка жагынан кандай болот? Доставка менен кылса, доставка хам кылып берет. Жол кирасын төлөсө, А, жол кирасын төлөсө, өзүң алып барып бересиң, а? Алып барып хам берем. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, доставкасын дагы кылып беребиз дейт. Эгер жол кирасын төлөсөңүздөр, алып барып беребиз дейт. Анан Багышты, жол жобосуну үйрөтөсүң да? Ооба. Көрсөтөсүң? Багыш ушу малга кашек сагандай эле сап коем, бедени жакшы жейт. А, бедени жакшы жейби, а? Ооба, бедени таштап коем, анан сабар кеч бир кассадан жем берем, ошо малга берген шакарап деген жемден эле берип коем. Анан почок мочок, алма салманы жакшы жейт. Бул бүгүн сал таарынып калыптыр, 1-2 Капа күндөн болуп бери. калып, а? Карабай, таарынып, акмөр десем, келип кучактачу эле. Бүгүн бир аз таарынып калганбы? Обедпи, ужин кеч калса керек да, может. Ошондой окшойт. Завтракпы, балким. 2 күн, 3 күндөн бери карабай. Анан мунун парыларын да сатат дейт, а, мынау? Ооба. Эмесидей. Бунун парылары, тырнактары эм пулумуш өзү негизичи. Жумурткасы азыр ушул моментте 5000 экен. А, жумурткасы 5000. Азыр бул ошондо короз койсо, жумуртка береби? Ооба, короз койсо, жумуртка берет, бирок жумуртканын баягы чөжө чыкпаганы 5000 экен, анан чөжө чыкканы баягы аппаратта текшерилсе, алар 100 доллар экен. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөрбү? Бир жумурткасы же почти 9000 сом экен да, мындайча айтканда, инкубационный. А эгерде жегенге болсо, 5000 да, а? Ооба, аппаратта Булардын текшерет экен да. эти диетичный болот дешет, а? Ооба, малдын этиден кымбат жүрөт экен. Бишкекте 850 экен азыр Ана. ушул моментте. 850 экен, 1 килограмм төө куштун эти 850 сом экен. Төө кушка кызыгып кылам дегендер болсо, мына ушул сиздерге даяр төө куш. Байланышып, акчасын төлөсөңүздөр, транспортировка дагы кылып берет экен. А жөжөсү да канча айлыгында алгансың, жөжө маалда? Мен буну 1 жашардан өткөндө алгам, 1 жашардан эми өткөндө. 1 жашардан өткөндө алып келген. Азыр 3,5 жашар да бул. 3,5 жашар, 3,5 жашар. Уже жарап калыптыр да, азыр короз эле керек экен да. Ооба, короз как раз азыр тукумга кирген өзү. 3,5 жашарда өткөндө уже тукумдар чөжөгө даяр болот экен да. Берги 2 жашардагылардыкы анча Булар чокубайбы азыр мен барсам? Билбейм, барып көрчү, чокпаса керек эми. Анан тээп, мен аппаратым менен кошо ыргыта койбойсуң? Жок, ай, жакшы эле. Ана, сен барчы, мен че-то бул уже сени тааныйт дагы окшойт го. Ооба. Сени тааныйт экен. Ке. Мына. Ке, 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 ке. Бул досум өзү негизи ушундай необычный канаттууларга илгертен кызыгат да. Бул көгүчкөндөрдү кичинесинен көгүчкөн багып, ушундай кашып дагы коет экенсиң, а? Ооба, буну өзүмө үйрөттүм эле. Муну дагы кандай эмелерге колдонсо болот эмеси? Бул туягы дагы мындай өзгөчө болот экен, а? Ооба, динозаврдун тутуга окшоп. Мен дагы эч мындай маани бербепмин, алыстан көргөнмүн негизичи. Буну минип алып жарышсаң болот, жарышасың да минип алып. Жарыш, гонкага чыгасың да. Ооба, буну минип алып гонкага Скорость чыксаң катуу болот. болсо керек булар. Скорость Негизи мындан катуу. дагы чоңоябы өзү негизи, мындай эмеси? Жок, корозу будан чоңураак болот. Корозу мындан чоң болот бул макиш, э? Бул уже жетилди, шу бойдон болду, калды. Буягы эми семирет. А, бул жагы семирет, э? Ооба, 80-90 кило көч кылат экен да, спокойно кылат экен баксаң. 80-90 килограмм. Бир торпоктун көчү да. 50 000 жакшы экен. Ооба. Арзан экен, арзан, арзан. Арзан эле койдум. Мен угушумча, 80-90 деп укканмын да мен. Ооба, мен ноокатта бирөөдө бар экен, 70 000 деди корозуну. А, корозун 70 000, э? Ооба, алып кетсең да, будан караганда кичинерээк экен жашы анын, 2 жашар экен. А бир жылда булар канча жумуртка берет, ошону дагы айтып койсоң. Бир жылда мен интернеттен окусам, бир 40тага чейин берет экен. 40та болсо, ошо сонун го. 9000ден сатсаңыздар, эсептеп көрөрүңүздөр, 30ду алыңыздар, майли, 40 дебейли. Анан бул баягы чөптү дагы тандабай эле жейт да? Жок, тандабай эле жей берет. Буну просто кызыккан адам болсо, мен алиги өзүм талаада Москвага кеткеним үчүн үйдөгүлөр анча көңүл буруп карай көңүл албаптыр. бурбай жатат. Негизи буну максатта көбөйтүш болсо, буну көбөйтүп пайдасын көрсө болот. Чем бир новоз баккандан көрө үч төрт кушту бакса, ошо көбүрөөк пайда берет. А бунун забору кандай болуш керек мындай, мисалы үчүн, тосуп койгондо? Забор мына ушу көкүрөктү тосуп берсе болду. А, көкүрөк тосо болду. А бунун Анан пасыраак болсо, секирип чыгып кетет. Бунун башы секирип эңкейгенге башы жетпейт экен мунун. Алиги Түшүнүктүү. Бою узундун акылы кем болот дейт го, мунун акылы кыйла эле кем экен. Түшүнүктүү. Мына, урматтуу биздин YouTube каналдын катталуучулары, мына көрүңүздөр, азыр кичине караңгы болуп калды, мен күндүзү тартканга убакыт болбой калды. Ошентсе да колдон келишинче аракет кылып атам. Ошо төө кушка кызыгып, ушул бизнести аркалайм дегендер болсо, мына экран астыга номер калтырып коем, ошого байланышып, төө кушту сүйлөшүп, эгер көңүлүңүздөргө туура келсе, баалашып, алып барып, төө куш бизнесин өздөштүрсөңүздөр болот. Даяр азыр. Азыр даяр. Корозго койсоңуздар эле, уже жумуртка берип эме кылат экен. Анан инкубатор десеңиздер, инкубатор менде бар. Эгер ачырып бер десеңиздер, менде инкубатор бар, төө куштун эмесин ачат. Өзүңүздөр билесиздер, мен аппарат тууралуу дагы видео чыгарганмын. Ушул төө куштардын дагы жумурткасын ачат. Инкубатор издештен кыйналбаңыздар, менде бар, алып келсеңиздер, ачырып берем. Сиздер менен Мекендеш Медиа Ютуб каналы болду. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө, биздин каналга катталып, каттала электер лайк басыңыздар, сөзсүз түрдө комментарий жазып, өзүңүздөр сунуш ой пикириңиздерди калтырып коюңуздар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө, саламатта калыңыздар.